Тыныстан байке. Жақсы эле жотор. Сапар байке екен, Сапар байке. Баштандык! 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 Тергөө органдары тарабынан Бейшекеева Айке менен Тажибек кызы Махабатка шектүү катары токтом толтурулуп, азыр ИВС ГУДга камап атышат шектүү катары. Эми камалгандан тартып 48 сааттын ичинде баш коргоо чарасы көрүлүш керек. Сотто каралат ал. Эртең же бүрсүгүндө 48 сааттын ичинде. Кайсы кылмыш иш экен ошол? Азырынча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 278-биринесинин 3-бөлүмү менен массалык башаламандыкка чакыруу деген эреже коюлуп атат азырынча. Анан эртең баягы баш коргоо чарасына барганда ал жерде дагы баягы билбейбиз кандай эме болот. Ошол статья кылабы же өзгөрөбү, ошону билинет да. Койылган айып боюнча эмне деп кайталап койсоңуз? Коюлган айыптар боюнча мойнуна алыш дейт ал. Массалык башаламакка чакыруу жок да. Башка кармалгандардын иши боюнча? Кармалда башкалардын иши боюнча жок, азыр каралып атышат. Азыр токтом толтурулуп, адвокаттар биринчи ушул Тажибек кызы Махабат менен Бейшекеева Айкенин эмеси азыр камоого деп токтом чыкты. Болду азыр токтом чыкты. Шектүү катары кармалган. Бул видео чыгарган материалдар боюнча эч кандай маалыматым жок. Алар канча саат сурак беришти? Бүгүн эми биз келгенде 1:30 келдикти, биз эки жакын келдик бул жерде. Ортосунда тыныгуулар болуп жатты. Тыныгуу болуп, ошолдон бери сурак бердик, ошол. Бул жакта азыр машиналар чыгып атат. Балким ушул машинада Махабат Тажибаева менен Айке Бейшекеева да болушу мүмкүн деген божомолдор болуп атат. Бирок азырынча так маалыматыбыз жок, ошондуктан күтүп атабыз. Сиздин аты жөнүңүз ким? Молдакулов Такен, адвокат Бузумов Жодордун. Бузумов 48 саатка камалды. Ал айыптоо боюнча эмне деп атат өзү Бузумов? Бузумов бул ишке эч кандай тиешеси жок да. Эч абсолютно тиешеси жок. Бул жерде эми жаңы жылга чейин иш козголгон экен Темирлаев боюнча. Темирлаевди мурда иштеп кеткен журналист катары айып тагылып атат, но азырынча шектүү катары кетип атат, поэтому Өзү эмне деп атат? Жана эч кандай тиешеси жок. Иштебегенине жарым жыл болду уже. Жарым жылдан бери иштебейт. Эч кандай бул действительно андай материалдар аралашкан эмес экен, чакырыктарды эч кандай аралашкан эмес. Тиешеси жок бул ишке. Жогоруда адвокат Улан Сейитбеков Махабат Тажибек кызы менен Айке Бейшекеева 48 саатка камалганын айтып өттү. Андан сырткары Жодар Бузумовдун дагы адвокаты ал дагы 48 саатка камалганын айтты. Адвокаттар ушул кармалгандар шектүү катары өтүп жатканын жана массалык башаламалыктарга чакыруу беренесин алкагында козголгон кылмыш ишинин негизинде ушул шектүү өтүп жатканын айтып, кармалгандардын баш коргоо чарасы 48 сааттын ичинде сотто каралат. Жана ошондой эле адвокаттар кармалгандар күнөөнү ошол коюлган айыпты мойнуна алган жок, кылмыш иши негизсиз козголгон деп айтып жатат деп жогоруда белгилешти. Жаңы эле Тыныстан менен сүйлөштүңүз. Анын жагдайы кандай экен? Тыныстан ушул жана козголгон кылмыш иши боюнча 48 саатка кармалганын билдирди. Өзүнүн маанайы жакшы, эч кандай күнөөсү жок экенин айтып атат. Анан негизинде Тыныстан баягы журналистиканын эл аралык стандарттарын сактаган журналист да. Анан муну башаламандык уюштурууга айыптаганын өзү бир күлкүлүү нерсе да. Бул эч бир мындай даже мындай майда жандыкка зыяны жок болот десек болот. Анан эми ушундай жапжаш балдарды мындай оор берене менен айыптап атканын өзү абсурд. Негизи Тыныстан поликлиникада иштеп атканда канча болду? Ошондо айтып кетсеңиз, анткени бул жакта Темиров Лайфтын кызматкерлери кармалып атпайбы негизиненчи? Негизинен Темиров Лайфтын командасы менен байланышы кандайдыр бир учурда иштешкендер, байланышы барлар кармалды окшойт, мындай логикага салып карасак. Бирок Тыныстан 2 жылга чукулдап калды. Поликлиника медиасынын журналисти. Темиров Лайфтын командасы менен эч кандай байланышы жок азыр.
ошон үчүн түшүнбөй атасызбы эмнеге кармалганын? Азырынча мисалы кылмыш иши козголду деп айтып атышат, бирок эмнеге негизделип кармалып аткандагы калай берсе адвокаттар дагы билбей атпайбы? Балким кайсы бир публикациябы же булар кайсы бир жактан чакырык жасаганбы десең жооп бере алышпайт да. Азыр эч кандай маалымат жок ал боюнча деп элечи. Ошол. Сөйдегенде болгону өздөрүнүн жанагы экспертиза, лингвистикалык экспертизаны таянышып атат. Бирок лингвистикалык экспертизаны бизге көрсөткөн да жок. Тергөө бир 18ден ашык, адашпасам 18ден ашык тергөөчүлөр тобу менен тергөө амалдары жүрүп атат. Ошол боюнча азыр биз өзүбүздүн ар бир эсептеген каталарын Тыныстан! Тыныстан барбы Тыныстан? Тыныстан! Тыныстан байке! Тыныстан байке! Жакшы элеби Жодар? Сапар байке экен, Сапар байке. Ой, Сапар, жакшы элеби бары? Сапар байке, жакшысызбы, кандайсыз? Тыныстан байке! Достор, азыр бул жакта Тыныстан байке! Боштондук! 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 Тыныстан! башкалар тесттик эмес, биякта журналисттерди камалган. Өздөрү эмне деп айтып атышат? Эми азыр жалпысынан 11 журналист кармалды. Эмнеде шектелип жатат? Массалык башаламандыкка, ошондой эле бийлик өкүлдөрүнүн мыйзамдуу талаптарына активдүү баш ийбөө деген активдүү баш ийбөөгө чакырыктар деген берене боюнча айыпталып жатат. Оор берене, оор кылмыш. Ошондо шектелип кармалды. Эми азыр мындан ары кандай болот көрөбүз. 48 саатка кармалды. Айыпталуучулар өздөрү эмне деп атышат? Айыпталуучулар негизи аларды көп деле сурашкан жок. Суроолор кыска нуска эле өзүнүн ар биринин ишмердүүлүгү боюнча болду. Коюлган айып боюнча эмне деп атышат? Берене боюнча. Азыр айып коюлган жок эч кимге. Азыр шектүү катары эле өтүп жатышат. Эгер кыска эле суралса, эртеден бери эмне болот атан 14 сааттан бери? Чындыгында бул жерде кээ бирлер таңкы 7-де келишкен экен. Мындай айтканда 14 сааттай өтүп калды. Көп убакыт бул жерде тергөөчүлөрдү күтүү менен эле өттү. Сурактар өзү бир 2-2,5 саат көп болсо созулду да. Ошондо бир 11,5-12 саат жөн эле коридордо 3-чү кабаттан 5-чи кабатка көтөрүлүп, кайра түшүп эле өтүп кетти. Сиз жана айтпадыңызбы эми ишмердүүлүгү боюнча суроолор берилди депчи, кылмыш иши боюнча берилген жокпу суроолор? Жок, эми бул жерде кылмыш иши негизи Темиров Life жана айт десе деген платформаларга тийиштүү маалыматтардын тегерегинде экен. Ал декабрдын аяк ченинде козголгон иш окшойт. Бизге толук маалымат берилген жок. Соответственно, мындай болду да, баягы Темиров Life менен айт десеге байланыштуу суроолор берилди. Ошондо поликлиника медиасынын Мисалы Темиров Лайфта Тыныстан Аспеков мурда иштеген экен. 2 жыл. Сиз качан иштегенсиз, кандай иштегенсиз? Ушул сыяктуу суроолор. Жалпысынан. Аларга карата камакка алуу токтому кабыл алынды жана азыркы учурда мына сиз көрүп отургандай андан ары тиги ЮГСК албаракта биздин оюбузча бул сөз эркиндигине басымдык деп эсептейбиз. Себеп дегенде эртеден бери саат 6-7лерден бери үйлөрүндө тинтүү жасап, андан тышкары ошондон эртеден бери кетирбей суракка алып жаткан байланыштуу биз бул жактоонун алдында Капаровдун, Орозбековдун жана башка журналисттердин укуктарын тепселенди деп эсептейбиз да. Кармаган 11 камакка алуу чечими чыкты. Жалпы канча экенин билбейт экен, мен ошол 2 журналисттин жактоочусу болдум. Ахмет Капаров менен ошол акын Орозбек эмне деп атышат алар коюлган ошол козголгон кылмыш иши боюнча эмне деп атышат? Акылбек Орозбеков жана Ахтелек Капаровга
кылмыш жаза кодексиндеги 278-беренесиндеги 3-бөлүгү призыв массовый беспорядкам деп шек коюлат. Алар ал шек менен макул эмес. Айкына макул эмес. Жогоруда кармалган 11 журналисттин адвокаттары чыгып, алар 48 саатка камакка алынганын айтып өтүштү. 11 кишинин атын атап өтөйүн. Махабат Тажыбек кызы, Сапар Акунбеков, Азамат Ишенбеков, Сайпитин Султаналиев, Актилек Капаров, Тыныстан Асыпбеков, Максат Тажибек уулу, Жоодар Бозумов, Жумабек Турдалиев, Айке Бешикеева, Акыл Орозбеков. Бул журналисттердин жарымынан көбү Темиров Лайфтын кызматкерлери, ал эми калгандары болсо Темиров Лайфта буга чейин иштеп кеткендер. Сиз медиа капты көрдүңүз. Биз менен акыркы жаңылыктардан кабардар болосуз. Андыктан биздин каналга жазылып өтүңүз. Бул берүүнү сиздер үчүн Элира Султанмурат кызы жана Хамидулла Узаков даярдады. Аман туруңуздар.